Азамат, болду, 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 жарайт. Ушул экен, туугандар, маалыматын эми толуктап телефондон аласыздар. Кимге жаккан болсо, кабарлаша бересиздер. Бул Лахман айылында, Базар Коргон. Бүгүн мына Базар Коргондун аты тартылып атат. Жоон жолпук ат экен. Азыр сиздерге мен маалыматын бир четинен алып берейин. Кимге жаккан болсо, кабарлашасыздар. Аттын баскан турганын байкап турсаңыздар, маалыматын бир четинен биз баштадык. Ат ээси жанында турат. Келиң, ака, аттын маалыматын бере берели, аттын жашы, теги. Алейкум ассалам, келдим. Аттын маалыматы ушу карабайыр. Кыргыз жылкысы, таза. Таза кыргыз жылкы. Бою? 1,55тин үстүраагы чыгат. 1,55 деп карайлы, ачыгын айтпайлы карайлы. 57, 58 чыгат өзү. Ушу улагы, кудай кааласа, жакшы. Үйүргө коюлган эмес бизде. Бизде, биздин колдо 3 жылдан бери биздин колдо. Жакшы экен. Туяктары өсүп кеткен ба? Такалар өсүп кетти. Ушу ат 3 айдан бери минилбей эле турат үйдө элечи. Эч жака минген жок. Такасы өсүп кетиптир. Жакшы экен. Улактары жакшыбы? Я, кудай кааласа, улак таамай. Жакшы. Ден соолугу баары мыктыбы? Жеген ичкендери, кудай кааласа, зор. Аттын ушу айыбы сал оозу катуураак. Оозу катуураак. Айыбы, оозу катуураак. Чаба турган адам айтып коет. Мындай жаш балдар токтото албайт. Кулак ачканда ошо үйлөнүп кетет. Баасы канча экен аттын? Баасы жакын эле, 350 000 сом. 350. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын. Кайсы номурга чалабыз? +996 775 10 10 80. 775 10 10 80. Бул Базар Коргондун Акманында. Базар Коргон Акманда. Бер, айда, палбан. Бирок мына немелери жаман бийик экен, мына туяктарын карачы. Ооба. Өзү негизи да бийик окшойт, а? О, негизи бийик. Тик, э? О, тик туяк да. Мынаны карачы. Бирок азыр в общем өсүп кетиптир туяктары, арт жактары дагы. Ошо кичине басканда. Анча мынча жалгыз атты койбойт, эми урганда. Катуурабы? Катуура адам. Жашың канча дедиңиз? Жашы 4 асы. 4 асы. Күч мал экен да. Мына жүгөн кимдики, сорун го? Жүгөн. Мен өзүнүкү да. Зор экен жүгөн. Жок, мына Манастык экенби, кимдики экен? Манастык экен, э. Зор экен бирок. В общем, красавчик экен жүгөн дагы. Туяктары, Аркаңгы таяктарын тагып. маңдайы, арт жактары. Жоон ат экен бирок. Палбан, ылдый айдачы, чаткактарын тарталы. Түз айда бер. Айда бер. Болду, кайта бер. Бурулгандары жакшыбы? Эки жака бирдей бул. Ат жамаш жамаш мындай yok. Жакшы экен. Буруп койчу, палбан. Азамат, болду, болду, болду. Жарайт. Ушул экен, туугандар. Маалыматын эми толуктап телефондон аласыздар. Кимге жаккан болсо, кабарлаша бересиздер. Бул Лахман айылында, Базар Коргон.